Сен элге эмне кылып койдуң деген нерсегечи булар жооп бере албайт. Эч кимге салбайм, эч партияны колдобойм. Мо памирлик кыргыздарданбыз. Жараныбыз болгондо биз да бу шайлоого катышып биз да оюбузду бермекпиз. Иссык-Кульская область – это самый посещаемый туристами регион Кыргызстана. Главной достопримечательностью области является озеро Иссык-Куль – одно из самых глубоких и больших озер мира, находящееся посреди живописных гор Тянь-Шаня. Мы специально приехали сюда, чтобы узнать, насколько жители этой области доверяют политическим партиям. Мы приехали в город Балыкчы. Благодаря Балыкчы сегодня Кыргызстан успешно развивает легкую промышленность и производство сельхозпродукции. В городе располагаются базы Кумтора, Кыргыз-Алтына, нефтебазы, склады продовольствия и угля, а также электроподстанции. Ой, саламатсызбы, байжеке? Кандайсыз? Байке, саламатсызбы. Катышасызбы шайлоого? Конечно. Эже саламатсызбы? Жогорку кеңештин саясий партиялардын рейтингин тактап жүрөсүз да. Сиз жаңы жогорку кеңеште кайсы саясий партияларды көргүңүз келет эле? Мен эч кандай партияны эле көргүм келбейт. Эми биз СДПКга беребиз го. Голосовать өткөрлөйтүн жизни вообще. Эмнеге? За кого голосовать там? Ким жакшылык кылыптыр бул мамлекетибизге ким? А мен СДПКдамын, СДПКны эле көргүм келет. Атамекенге эле бергим келет. Атамекен, скорее всего. СДПК эле жакшы, биз ошону эле башында эле ошону шайлап, ошодо эле келатабыз. СДПК. СДПКны. Атамбай жөнөгөн койдуңар да. Ал киши биздин сегизчи болчу мына. Бир бол, Атамекен, ушулар шайлайм да. Эч кимди шайлабайм. Эмнеге Кыргызстан? Сиз шайлабай койсоңуз, мен шайлабай койсом, ан Кыргызстандын келечегин ким ойлойт? Өзүбүздү өзүбүз ойлойбуз да ошол. Багачы баары эле бирдей да. А сиз өзүңүздүн добушуңузду эме кайсы саясий партия? Республика берем. А парламентте азыркы учурда жумушун так аткарып аткан депутат ким деп ойлойсуз? Менимче Момбекова болуш керек мындайча өткөндө. Рыскелди Момбекова эле мага эмес, калган эптөө эле. А парламентте азыркы учурда жумушун так аткарып аткан депутат ким деп ойлойсуз? Фамилиясын унутуп калдым, иши болуп бир. Уранга каршы дагы бизге поддержка берген, биз уранга каршы эмеге барып пикетке барганда ошол киши келип сүйлөгөн. Атын фамилиясын унутуп калдым, бирок мында простой, бою кичирээк, мурду барбай кайраак жашынакай киши болчу да. Мен фамилиясын унутуп калдым. Анан азыркы учурдагы депутаттар шайлоо алдында берген убадаларын аткара алыштыбы сиздин оюңуз боюнча? Эми ар кандай эле болуп атпайбы? Бирөө аткарса, бирөө аткарбай атат. Жок, эч ким аткарган жок. Аткара алган жок деп эле айтам мен. Аткара албайт эч ким. Ким аткарып атат? Эч ким аткарбайт. Простой адамдарды эч ким ойлобойт. Келет да элге жанталашып чыгып баратаң анан өздөрү жана төмөткенден дайындарын таппайсың. Эч убакта келишкен жок. Тим эле концертти дүркүрөтүп коюп, артисттерге эле акча төлөп берген болбосо вообще эчтеке келген жок. Ошо шайлоолордо ошо кишини биз бир көрөбүз да, андан кийин кайра кайрылып эмне жашооңор кандай болот, эмне жетет, эмне жетпейт деп кайра келишпейт. Неформально Балыкчы называют городом ветров. Побывав здесь, мы убедились в этом сами. Узнав мнение местных жителей, мы отправились дальше, по южному берегу Иссык-Куля, в город Каракол. Город Каракол находится в восточной части Кыргызстана и представляет собой интересную точку в мир многонациональной истории, изысканной кухни и живописной природы. Сегодня мы проведем блиц-опрос именно здесь и узнаем, какую политическую партию готовы поддержать жители Каракола. Байке, саламатсызбы? Кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Сиз жаңы жогорку кеңеште кайсы партияны көргүңүз келет эле саясий партияларды? Атамекен кичине жагат да. Башкаларын эле ишенбей. Республикада жүрөт. Эмнеси менен жагат? Бабанов жагат мага. Тың жүрөт го, достойный өзү. Биз башынан СДПК, СДПКны колдойбуз, конечно. СДПКды? СДПК. Мага негизи Атамекен жакчы. Бир дагы партиянын жакшы иштеп атканын көрө элек, мен ошон үчүн билбейм даже азыр. 3 же 4 партия эле чыкса жакшы болот эле шайлоого. Бизге мекенин ынтымагы жагат. Мен момундай эле уялбай эле айтайын, көлгө 2 туалет салды элек же билесизби сиз? Мен мекенин ынтымагы партиясын колдойм. Вот как говорится, если был бы у нас хороший хан, который поднял бы нашу страну, тогда бы другое дело. Я пошел бы и за него бы свой. Мен да ошол мекенин ынтымагы. СДПК. СДПКны эле көрүш керек, андан башка.
нормально партия жокта. Кыргызстан деле? Ата мекен. Республика партиясын. Ата журттан бөлүнсө, республика партиясы көрүнсө болот. Считаю, то, что уже все за нас давно решено, уже как бы мы в такой стране живем. СДПК жакшыга? Мекенин тымагы партиясы бир результат көрсөтөт деп ишенем да. Бир болгонго ата журтка. Мекен ынтымагы партиясын. Шайлоого катышпайм мен. Эмнеге Кыргызстандын келечеги шайлоого катышпайм? Кредит доверия деген бир түшүнүк бар. Ошонсун уже они исчерпали деп билем да. Мен Мекен ынтымагы партиясын колдойм. Болочок депутаттар жогорку кеңеште. Биринчи учурда кайсы көйгөйлөргө көңүл буруш керек деп ойлойсуңар? Биринчи учурда бул коррупция. Коррупция кандай болом? Азыркы учурда еще коррупция көбөйүп кетти ошон үчүн. Караколдун жолдорун оңдосо. Айылдагы, мисалы үчүн деген шаарлар деле азыркы шаарларга эле келишет да биздин депутаттар шаарлар жакшы экен деп ойлоп кетишет. Мисалы үчүн карапайым айылдын жашоосун билишпейт да. Ошо айылдарга барып, жолдорун көрүп, көйгөйлөрүн чечип берсе деп ойлойм. Азыркы учурда депутаттар шайлоо алдында берген убадаларын аткара алышты? Аткара албайт. Жизин аткара албайт булар. Бир гана Кудайдын алдына жооп берсе так аткара албайт. Жок пока. Мындай аткарылышкан жок да, кыскасы. Аткаргандары деле бар. Эч ким аткарган жок да. Аткарылган жок. Анан парламентте азыркы учурда жумушун так аткарып аткан депутат ким деп ойлойсуз? Момбековду мен силерге баалаймын. Ал журналист катары, силердин кесипкөй катары, кесиптеш катары өзүнүн кээ бир учурда так туура сөздөрүн айтып жүрөт. Жанар Акаев кичине иштемиш болуп атат. Сүйлөп деген Ашык Маматов, Каныбек Иманалиев ошол. Момбеков. Темирбек Асанбеков. Город Каракол отличается своей удивительной старорусской архитектурой, большому количеству старинных достопримечательностей и удивительным природным красотам. Их вокруг Каракола огромное множество. Ну а мы едем дальше, вдоль южного берега Иссык-Куля, в село Жетигуз. Мы приехали в Жетигузский район Иссык-Кульской области для того, чтобы узнать, какую политическую партию поддерживают жители этого региона, кому верят и за кого готовы проголосовать. Сама Сарвейджа, хоть Рустер. А сезон с Доушум, то хайся сайси партия Габерни Скелет. Мы не шайлой, мы башна не шайлой смысл. Ниги? А чё толку шайлой? Если честно, я не хочу никого видеть там, да? Перед тем, как шайлой, все обещает. А шайлой уже ничего не тот эффект. Республика, ата журт, ата мекенди. Кичинекей Кыргызстанга 30 эле депутат жетмек да. СДПК партиясы менен ата журт жанагы СДПК партиясы бул региондордон, областтардан, райондун баягы жалпы чогулушу менен эл көтөрүп чыкса деп ойлойм. Бир бол жагат, республика жагат, анан СДПК. Мен республиканы колдобойбуз, биз эч кимди колдобойбуз. Шайлоого барбайм дагы. Жаңы жаштар келсе деген деле да тилегибиз экен баарына. Атакамен. Даже ни одну партию похвалить не могу. Таксисттер сүйлөшүп алдыңар ба? Ооба, ушу шайлобойбуз деп. Элге да совет берип атабыз. Эл үчүн иштеген эмеде депутаттарды наоборот басып камап ушулар эң туура эмес да. Бизге мурункусуна сурамай шайлатканда акча берипти шайлаткан. Эми мында баарыбыз акыл эсибизди жыйнап атабыз. Парламентте азыркы учурда жумушун так аткарып аткан депутат ким деп ойлойсуз? Жанар Акаев, Момунбеков. Депутаттардын баары эле өзү үчүн иштеп атат деп ойлойм мен. Момбеков. Момбеков деле билем, жакшы сүйлөйт. Все депутаты, которые мне нравились, бедные, их одних всех посадили. Момбековду шайлайт элем, Жанар Акаевди, эми өзүнүн жердешиби Садыр Жапаровду. Андан башкалары иштеген жок. Садыр Жапаров. Азыр чындап келсе эл өзүн өзү багып, даже ошо налог эмнелердин баарын төгүп атып, наоборот өкмөттү кошо багып атат азыр. Азыркы учурдагы депутаттар шайлоо алдында берген убадаларын аткара алышты? Жок, менимче. Аткарган жок. Эч ким аткарган жок. Аткара алган деле жок да. Аткара алган жок. Аткарып эле атышат. Толук эмес да мындай айткандачы. По итогам нашего опроса в Иссык-Кульской области многие жители отдали свое предпочтение политической партии СДПК. 14 человек указали на эту партию. На втором месте Атамекен – 8 голосов. Третью строчку в рейтинге заняли политические движения «Мекен Ынтымагы» и «Республика» – по 6 голосов.
Названия таких партий, как Атаджурт и Бирбол, озвучили по 3 человека. За политическую партию Кыргызстан свое предпочтение отдал 1 человек. Доверием народа в Иссык-Кульской области пользуется политик Рыскелди Момбеков. Его фамилию назвали 8 человек. Второе место по популярности занимает Джанар Акаев. 3 человека назвали его фамилию. Третью позицию в рейтинге занял Нардеп Садыржапаров. 2 голоса. Фамилии таких политиков, как Темирбек Асанбеков, Алманбет Шыкмаматов – и Каныбек Иманалиев назвали по 1 человеку. Жындали депутат кой депутаттар шайлайбыз, булар ал эл үчүн иштеген жок, булар өстөмүн эле эмесин байлыгын коргош үчүн эле депутат болуп атат. Биринчи учурда ушул чегараны такташ керек. Кыргыз элим сатылбай эле, жашынакай эле бир жол менен тандап алып элге иштеп бере турган боло турган болсок жакшы болот.